Бул кичинекей эне эчтеке болбойт. Куйругу жакшы мына. Мисалы ушулар жарайт. Курман айт жакындаган сайын колунда бар мусулмандар мал базарда курмандык чалуу үчүн мал издеп баштайт. Мал тандоонунда өзүнчө шарттары бар. Арык, аксак, ооруган, кулагы же куйругу жок болбошу керек. Дене мүчөсү толук болгон семиз тандалма мал гана курбанчылыкка жарактуу болуп эсептелет. Шариятта айтылган эрежеге ылайык маалыматы бар адамдар гана мал тандаганы жакшы. 6 айдан өйдө 1 жашар болсо жакшы болот. Экинчиси эчки, ал дагы 1 жаштан өйдө болуш керек. Үчүнчүсү бодо мал, ал 2 жаштан өйдө болуш керек. Төртүнчүсү бул баякы төө. Бул 5 жаштан өйдө болуш керек. А бодо мал менен бүгүнкү күндө бизде топоз, өкөн бирдей эле болот. Ал эми курбандыкка кандай мал жакшы, сойгонго кандай мал жакшы десе, албетте эң эле биринчиси семиз болуш керек. Динге ылайык балакатка жеткен, иштеп каражат тапкан ар бир колунда бар мусулман курбандык чалууга милдеттүү. Адатта жалгыз өзү кой союп же бодо мал болсо бир нече адам топтолуп бир мал сойсо болот. Союлган этти 3кө бөлүп муктаждарга, конокторго жана кайрымдуулукка берет. Аллахым ушул кылган курбандыгын кабыл кылгын. Таң эрте айт намаздан кийин дагы бир үй бүлө курбандык чалууга ниет кылып мал тандады. Балдары менен бата кылып жакындарына жакшы тилек каалашты. Курбандык кылып, аны 3кө бөлүп, бир бөлүгүнү өздөрү бышырып, тууган уруктары менен жеп, колу коңшулары менен бир бөлүгүнү үйгө коюп, бир бөлүгүнү садакага берсе болот. Биздин мына мамлекетибиздин границаларын бекитип, мына элдерге ипотека жолу менен, турак жай менен камсыз кылып атат, канчалаган өндүрүштөр ачылып атат. Бизде мына Кудай буйрса машина чыгып атат, жеңил машиналар. Алла разы болсун ушул чоңдорубузга, баардыгыбыздын ишибизге ийгилик. Бул арада аялдар үйдө дастаркон даярдап, айттап келген конокторду тосуп, майрамдык маанайда даярданышат. Курбан айт мусулмандардын 1 жыл күткөн ыйык майрамы. Ал үчүн бардык мусулмандар көңүлдүү маанайда өткөрөт. Жылда ушундай курбан айт тособуз. Бир туугандарымды, бир туган кайын журттарымды, колу коңшуларымды бүт чакырып, жакшынакай майрам тособуз. Мусулмандардын эң улуу майрамы. Намаз окуп, бисмилла деп эле борсокко камыр жууруп, борсокту бышырдым. Анан эркектер эшикте чыгып, кой сойгондо мен дастаркон даярдадым. Кол коңшуларым, мына бир туугандарым бардыгы келип беришти. Сонун рахмат. Кудагыйлар келишет азыр. Хадистерде курбанчылыкка чалынган ар бир малдын каны жерге тамганда пенденин күнөөлөрү кечирилип, айтылган дуалары кабыл болоору айтылат. Бул күнү шариаттын шарттарын аткаруу менен ар бир колунда бар мусулман жараткандын жолунда соопчулук алууга аракет жасашат. Элиза Нурматова, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.